Талаада темир жол бойлоп отуруп, тоолорду карап, химия үйрөнөлү. Мезгилдик таблица жөнүндө менде бир китебим бар. Каналга катталгыла, муну аягына чейин акырындан үйрөнүп чыгабыз. Ар бир элемент жөнүндө үйрөнөбүз. Алгач биз атомдор жөнүндө үйрөнөлү. Атом деген бул бардык элементтер атомдор. Атомдору бар, атомдордон куралат бүт заттар. Бияктагы биздин таштарыбыз болсун, жыгачтарыбыз болсун. Жок эле дегенде адамдар 2,5 миң жыл мурдатан бери атом эмне экени жөнүндө ойлонуп келишкен. Заттар эмнеден куралаары жөнүндө. Эң эле бизге андан да мурда ойлонгон болушу албетте ыктымал, бирок бизге жеткен жазма булактардын эң эскиси 2,5 миң жыл мурда. Кээ бирлердин теориясы боюнча атом бардык заттардын ичине, мисалы бул жыгач, ичине кирип бара бергенде бөлүнгүс бөлүкчө менен эң майда бир бөлүкчө бар деп ойлогон. Ошол грекче атом деген сөз бөлүнгүс деген сөз. Кээ бирлер ойлогон жок, ал бөлүнгүс бөлүкчө менен барып такалбайт. Ал мындай курама бир нерседен түзүлгөн деп ойлойт заттар. Анан мисалы эмне суу, топурак, от, аба ушулардын ар түрдүү катышта биригүүсүнөн заттар пайда болгон деп дагы элестетишкен. Бирок биз азыркы заманда билебиз, кээ бирлер атом эң майда бөлүкчө деп билет. Бул ката, атом бөлүнөт, ал субатомдук, атомдон кичине бөлүктөрдөн турат. Алар эмнелер? Электрон сыртында, ортосунда болсо ядро. Ядрода эмне бар? Протон менен нейтрон менен протон бар. Ушуну менен бүтүп калабы? Жок, бүтүп калбайт. Анын да ичине киретирчү болсок, алар эмнелерден куралган? Кварктардан, лептондордон жана бозондордон куралган. Ошондо протон, нейтрон, электрондорду курган нерселер, булар эмнелер? Анын да ичинде майда, бул жерде 16 бөлүкчө көрсөтүлүптүр. Азыркы 2023 жылга жараша бир 100гө жакын бөлүкчөлөрдүн аттары аталган десем мен жаңылышпасам керек. Бирок тактоого муктаж болгон маалымат. Эмнеси болсо дагы жок дегенде ушул бөлүкчөлөр бар. Мындан дагы башка дагы бир канча бөлүкчөлөр бар. Ушулардын биригип отуруп протонду түзөт, нейтронду түзөт, электронду түзөт. Балким биз 100 жылдан кийинки биздин балдар эмнени окуп калышат? Биз азыр атомдорду окуп атсак мектеп программасында, электрондорду, протондорду окуп атсак, алар электрон, протондор алар үчүн жөп-жөнөкөй белгилүү нерсе болуп калып, алар кийин мектеп программасында кварк, лептон, бозондордун касиеттерин тереңирээк окуп калышы толук ыктымал. Анда бизге катталгыла, алдыда бизди көптөгөн кызыктуу элементтер жөнүндө маалыматтар жазылып күтүп турат. Ушул ар бир элемент жөнүндө бизде видеолор чыкмакчы.